Мыйзам Нуру коррупцияга каршы коомдук жардам коомдук бирикмесинин мүчөсү пара талап кылуу учурунда кармалды. Кыргыз Республикасынын УКМКнын Жалал-Абад облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 208-биренесинин биринчи бөлүгү тууралуу козголгон кылмыш иши боюнча жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында акча каражатын алып жаткан жеринен Мыйзам Нуру коррупцияга каршы коомдук жардам коомдук бирикмесинин инспектору кармалды. Жалал-Абад облусундагы бала бакчалардын биринин директорун колунда бар делген компроматты укук коргоо органдарына өткөрүп берем деген коркутуу менен акча каражатын талап кылгандыгы аныкталды. Кармалган адам Кыргыз Республикасынын УКМКнын төргөө камак жайына убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Тергөө иштери жүргүзүлүп жатат.